Ассалому алейкум, достор! Жаман суук болуп атат Чикагода. Эртең бүрсүгүнү штурмовой берип атат. Эмне болот, билбейбиз, эшикке чыга албайсың. Сөздүн мааниси, шааниси, төркүнү могул нерседе. Могул трейлер заводдон чыккан боюнча бир да жүк ташый элек. Биздин компанияда көптөгөн трейлерлер бар, 19, 20, 22-жылкы. Ошолордун баарын улам улам оңдотуп атып, жаман болдук да. Бир дөңгөлөгү кетет, бир брейк чембери кетет, бир колодкасы кетет, бир сыйлден май агып кетет, жүк ташып бараткан балдар жолдо калат. Анан чечимге келдик: компаниядагы бүт трейлердин баарын өткөрүп туруп, жалаң заводской трейлерди сүрөлү деп чечтик. Мына, көрүп атасыздар. Азыр мен могул трейлерди бир сыйра тегеретип көрсөтөм. Бул трейлердин баардыгы даяр, номери да бар, регистрациясы да бар, баардык нерсеси бар. Ушундай трейлер бизде абдан көп. Кааласаңар 100, кааласаңар 1000, кааласаңар 500. Азыр биздин компаниядагы бүт трейлердин баарын алмаштырып бүтсөк, азырынча беш алты эле водитель келип алмаштырып кетти. Жолдо келатышат. Кээ бирлер Чикагога жүк алып, кээ бирлер эс алып атканда эски трейлерин калтырат. Биз аларды өткөрөбүз дагы, жалаң ушундай 26-жылкы заводской трейлерлерди берип атабыз. Жапжаңы дөңгөлөктөр. Жолду көрө элек, караңыздарчы, кычырайт, астынын баары кычырайт, кылтырайт деген сыяктуу. Кичине туз болуп калыптыр, Индианаполистен айдап келди да. Анан биздин мындай сунушубуз бар, достор. Азыр көптөгөн компаниялар эски трейлерлерди сүрөп жүрөт. Бизге эки компания келди, алты трейлер алып келдик. Могу акыркы трейлер. Беш трейлерди алып кетти, могу алтынчы трейлерди эртең алып кетсе, эки компания бирөөсү эки трейлер, бирөөсү төрт трейлер алышты. Биз эми ушундай трейлерлерди толтура алып келебиз дагы, ким эски трейлерлер менен жүрсө, аларыңарды сатып же болбосо өткөрүп берип, ушундай трейлерлерди бизден арендага алсаңыздар болот. Жакшы жерин айтып берейин, достор: жаңы трейлер, бир 2 жыл вообще ремонтту көрбөйсүңөр. Айдайсыңар, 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 ремонт жок, жүккө кечикпейсиңер, жүктү убагында жеткизесиңер. Достор, көрдүңүздөрбү, 25 деп турат, бирок бул 26-жылкы болуп саналат, заводской. Мына, 25тин декабрында чыкты, бирок бул 26-жылкы трейлер деп саналат. Достор, ушундай трейлерлерди бизден алгыңыздар келсеңиздер, эч кандай депозит калтырбайсыңар. Достор, көп жерде могу трейлерлерди берет, ал трейлерди алып кетип атканда акча калтырышыңар керек да, депозит калтырышыңар керек. Анан кийин трейлерди өткөрүп атканда ошо депозитти берет. Биз бир тыйын албайбыз, бир тыйын албайбыз, депозит төлөбөйсүңөр. Биякта GPSтин баары тагылган, номерлердин баары тагылган. Көрдүңүздөрбү, номердин баары тагылган, регистрациясынын бүт баары даяр. Просто биз менен договор түзөсүздөр дагы, канча трейлер десеңиз, бешпи, 10бу, 20бу, 100бү, 200бү, бизден алсаңыздар болот. Договор түзүп коебуз. Анан ар бир трейлерге биз Телеграм канал ачып коебуз, сиздерди кошуп коебуз. Ушул трейлер менен кетип бараткан учурда трейлериңиздердин бир жери бузулса, биздин балдарга чаласыңар. Абдан күчтүү флит балдар бар. Алар деген апарчу жерге апарып туруп, бат баттан оңдотуп, скидкасы менен оңдотуп, анан силерди жолго чыгарып ийет. Башыңар такыр оорубайт. Анан жумасына бир жолу төлөм келип турат. Например, силер деген 2 жыл колдондуңар, бузулбаса, эчтеке төлөбөйсүңөр, только рентин төлөйсүңөр. Ренти 1000 доллар, айына 1000 доллар. Азыр кээ бир компанияларды көрүп атабыз, биздин деле башыбыздан өттү да. Кээ бир компаниялар 700, 800дөн трейлерлерди алат, 19, 17, 20-нчы деп. Анан аларга деген жана депозитин берет, какой-то суммасын. Анан деген договор түзөт да, анан улам улам трейлери бузулат, улам улам трейлери бузулат, улам улам трейлери бузулуп, аны ремонт кылып, жолдо калып, драйверлер качып, эски трейлер деп, анан жумуш жакшы жүрбөйт. Көрдүңүздөр э, моягын карагылачы, жылтырайт. Ушундай трейлер айдагысы келет да элдин баарычы. Таптаза ичинин баары, көрдүңүздөр, бир чийик жок, бир чийик жок, достор, таптаза. Анан биз эмне кылалы деп атабыз? Биз, кудай буюрса, заказ берип койдук. Могу трейлердин аркасына биздин. Рекламаны беребиз, Ополдун знагын чаптайбыз, мияка телефондорубузду жазабыз. Ким жумушка киргиси келсе, моундай процент, тигиндей, мындай, чалыңыздар дейбиз. Азырынча мына элестеткиле, понедельниктен баштап, бүгүн среда, 3 күндүн ичинде бизден алты трейлер алып атышат, достор, эки компания. Эми чакан чакан компания экен: бир компаниянын 10 трейлери бар экен, бир компаниянын 15 трейлери бар экен. Азыр бул видеону көргөндөн кийин кээ бир компаниялар бизге чыгышы мүмкүн, биз дагы эски трейлерди өткөрөбүз дагы, силерден трейлер алабыз деп. Моундай трейлерлерди 1000 доллардан айына аласыздар дагы, депозит, эчтеке төлөбөй жолдо жүрөсүздөр, бузулбайт. Анан каалаган учурда кайра бизге өткөрүп койсоңуздар болот, договор түзөбүз, ремонт менен да башыңар оорубайт. Анан могу жерин көрсөтүп коеюн. Могул жерде документтери даяр, көрдүңүздөрбү, бүт баары даяр. Мында силерге трейлер бергенде булардын копиясын биз чыгарып коебуз. Эгерде буларды жоготуп алсаңыздар, биз кайра сиздерге жиберип турабыз. Ошондой, достор. Мен азыр көптөгөн компаниялар менен сүйлөшүп атам. 106 трагы бар, 120 трагы бар, ойлонуп атышат. Кээ бирөөлөр макул деп атат. Азыр келаткан жумаларда айдоочуларыбызга айталы, силер менен договор түзөлү. Биз азыр бир гана айдоочуну коюп койдук. Күн сайын Индианаполиске барып, күнүгө эки үчтөн трейлерлерди алып келип атат мияка. Күнүгө эки үчтөн трейлерди бул жака алып келип атат. Четинен биздин айдоочулар алып кете берет, четинен биз договор түзгөн компанияларга алып келип жатабыз. Ошондой трейлер, жапжаңы трейлер, дөңгөлөктөрүн бүт баары жаңы, баары жаңы, достор. Мондай экен, моягын басып коет, мына мояк тешиктер жылат да. Ушундай. Анан подушка менен, достор, подушка, көрдүңүздөрбү, подушка асты. Миягы да подушка, тиягы дагы подушка. Кээ бир трейлерлер эмеси менен болот, рессору менен болот, абдан катуу болот да, жесткий болот. Булар болсо подушка, жуп жумшак, мындай жапжаңы, бир да жүктү ташый элек. Ошондой. Кийинки эфирден жолуккуча сак саламатта калыңыздар. Тоңуп калдым, сөздүн ачыгы, тоңуп калдым. Кириш керек, жылыныш керек, жылуу кийингиле. Эртең абдан суук болот дейт, продуктылардан алып койгула, мектептер да иштебей калышы мүмкүн. Ошондой. Аманчылык, барчылык, токчулук. Ассалому алейкум, достор! Кеч болуп кетти, 6:30, жумушту жаңы бүтүп атабыз. Бүгүн 27-январь. Могу трак боюнча бир видео тартып коеюн. Кээ бир мекендештер бар, анча мынча акчам бар, трак алыш керек деген мекендештерге ылайык трак. Болгон баасы окончательно 30 000, бирок 15 миңин төлөп, азыр биздин компанияга кирип, калганын четинен төлөп кетсеңиздер болот. Бул тракты азыр толугу менен көрсөтөйүн. Дөңгөлөгүнүн бүт баары жарайт, быйылкыга ЭПУсу бар, бактары 120 120. Эң жакшысы, достор, мыякта деген 505 аттын күчү, RTOсу 3.08. Дагы бир жолу кайталап коеюн: аттын күчү 505, RTOсу 3.08. Азыр ичине дагы түшөбүз. 15 миңди берип туруп, калганын жумасына миңден берип, акырын кутулуп кетсеңер болот. Өзү зыңкыйган трак, чек engine, эчтекеси күйбөйт. Бул трак биздин компанияда иштеп жүргөн. Азыр мунун ээси тракты сатам дейт. Азыр ичине киребиз. Дагы эле суук, Чикаго дагы эле суук. Азыр бияктагы эмесин күйгүзөлү, лампочкасын күйгүзөлү. Мондай трак, достор. Майлыжын көрсөтөм. Азыр трак от алып турат, сразу эле от алды. Майлыжы 757 771 экен, көрдүңүздөрбү? Эч кандай check engine күйбөйт. Бул жолдо жүргөн проверенный трак. 008ди ким айдап жүрсө, азыр көрөт да. Бизде мурда бир инибиз айдап жүрчү. Миякта холодильниги бар, микроволновкасы бар, экинчи этаж. Миякта анча мынча оокаты бар экен. Бул трактын ээсиники. Эгер айтсак, биякты бошотуп берет. Ушундай, достор. Биякта дагы оокаттар бар экен. 15 000 бериш керек, 15 000 калат. Аны айына 4000ден берсеңер, канча, 4 айда кутулуп каласыңар. Кээ бир мекендештер мага чалып калат: «Алмаз байке, бир 10 000 бар, 15 000 бар, трак алсакпы?» — деп. Инвесторго жарабайт, сразу эле айтайын. 757 000 майл. Эгерде өзүңүздөр алып калсаңыздар, ичинин бүт баары таза. Мына, дорожкада салып коюптур. Мен бутум менен кирип кеттим, анткени эшиктин баары кар, таза. Азыр сыртын бир сыйра көрсөтөлү. Эң жакшы жери, көп мекендештер жактырган жери, 505 аттын күчү, рытьёсу 3.08. Муну RGN жана флетбек, слетбекке дагы айдасаңар болот. Кудай буюрса, биздин компанияда иштегиле деген себебибиз, анткени 15 миңди берсеңиздер, биз ээсине беребиз дагы, калган 15 миңди силердин зарплатаңардан биздин компания кармап калат. Достор, сыртын бир сыйра тегерелип, анан тракты өчүрөйүн. Батарейкасы жаңы, дөңгөлөктөрү деле жакшы, ЭПУсу бар. 120, 120 деп айттым, 240 галлон. Азыр бир сыйра тегеренейин, астынан көрсөтөйүн, капталынан көрсөтөйүн. Жылын азыр карайбыз. Азыр жылын карап коюш керек, канчанчы жылкы экенин. Мына, моундай трак. Жылын азыр карайбыз, жылы канчанчы жылкы болду экен. Так, мен фонарикти күйгүзүшүм керек экен, достор. Азыр фонарикти күйгүзүп карабасам, жакшы көрүнбөй атат. 2020-жылкы экен. Мына, жакындатып көрсөтөйүн, өзүңөр да көрүңүздөр. 20-жылкы экен, 20-жылкы. Ушундай кой койгон, чектеген трак болгон. Кичине минусу майлыжы 751 дедимби, 57. Азыр көп жигиттер арзаныраак тракка качырып атпайбы. Эмне болуп кетет, кандай болот, кандай кутулабыз деп айтып атышат да. Мына, ушундай. Кийинки эфирден жолуккунча сак саламатта калыңыздар. Мен телефонумду жазып коем же болбосо бул трактын ээсинин деле телефонун жазып коеюн, сүйлөшкүлө. Бирок биз акчаны, калган акчаны биз алып берип атканыбызга байланыштуу биз жоопкерчиликти алып атабыз. Биздин траковый компанияга кириңиздер. Dry van бар, почта бар, Амазон бар, рифер бар. Азырынча марттан баштап open back ачабыз. Ассаламу алейкум, достор, кандай турасыздар? Суук. Могу трак жөнүндө маалымат берип коеюн деп атам. Бул трак бизге головкасын жасатканы келген. Элчи головкасын жасап бүтүп, биякта турганына где-то бир 2-3 жума болуп калды. Анан инибиз чалып айтат: «Ушул тракты сатам, ээси табылса берейин», — дейт. Өзү 2017-жылкы трак экен. Мен бул тракты мактайын деген жокмун, просто сураныч аркылуу тартып жатам. Головкасын элчи жасады, өзүңөр билесиңер, элчи головканы кандай жасайт. Азыр от алдырабыз. Дөңгөлөктөрдүн баары жаңы экен, коробкасын дагы алмаштырыптыр, 2020-жылкы трактын коробкасы коюлуптур. ЭПУсу бар экен, дөңгөлөктөрдүн баары жаңы экен, сегиз дөңгөлөк тең жаңы экен. Дагы эмне дейбиз? Бир сыйра тегеренип коеюн. Бирок майлыжы 1 000 120 экен. Азыр ичи тышын көрсөтөйүн, дагы от алдырып көрөлү. Кээ бир арзан трак издегендер, а может, чыгып калат. Маалымат үчүн чыгарып коеюн деп атам да, маалымат үчүн. Буякта кенгурятниктин основаниясы бар экен, бирок кенгурятник өзү жок экен. Астыңкы дөңгөлөктөрү да жакшы экен. Азыр от алдырабыз, ичин көрсөтөм. Эми 17-жылкы трак. Ар ким ар кандай сөздөрдү айтышы мүмкүн, бирок энибиз суранган үчүн чыгарып коюп атабыз. Азыр от алдырып көрөлү, бысмылдатып туруп. Оталды, бирок панели башкачараак экен да, панели башкача экен. Мындай truck. Азыр мыяктын свети каякта болду экен? Светин күйгүзөлү, светин күйгүздүк. Мыякта стол менен экен, мыякта стол экен. Экинчи этаж. Биринчи этажды жаткызып туруп, анан мыяка кровать кылып койсо болот экен. Холодильник, микроволновка. Окончательный баасы 20 деп атат да. 22 деп айтыңыз, анча мынча түшүр деп айтат мекендештер дейт. Ошондой, достор. Кимдин 20 миңи болсо, келип кешке алып кетсеңер болот. Мотору жасалган, коробкасы алмашкан, дөңгөлөктөрүнүн баары жаңы. Панели кандай болду экен? Панель мындай, панель мону басат окшойт, мондай экен, достор. Чеген жерин эчтеке күйбөйт экен, бирок майлыжын көрүп атасыздар, 1 120 000 экен. Ушундай. Азыр мотордун үнүн угузуп коеюн. Иштеш. Ар жагынан көрүп коелу. Абдан көп жери жасалган дейт, мен билбейм эмнеси жасалганын. Телефонун калтырып коем видеонун астына. Инибизге чалып, truck жөнүндө сүйлөшүп алып алсаңыздар болот. Мен жөн эле маалымат берип коеюн дедим. Кийинки видеодон жолукканча сак саламатта калыңыздар. Ассалому алейкум, достор. Кечки саат 8:30 болуп кетти. Үйгө кетиш керек. Мына трактор келип атат ремонтко. Монун дефтин немесин алмаштырып атышыптыр, фильтрлерин алмаштырып атат. Мыякта дагы бир truck турат, Белуга деген компаниянын truck экен. Мында майын алмаштырып бүтүштү окшойт. Турбинасын алмашылдыбы? Ар жактанбы? Бияктан бул truck тын турбинасы алмашылыптыр, турбинасы алмашылып атыптыр. Так, бул жакта болсо truck, бул биздин truck окшойт. 998 Овнердин truck экен. Мунун майын алмаштырышкан окшойт. Стартер алмашат, май алмашат. Стартер, май алмашылат экен. Могу жакта truck, мунуку эмне алмашылып атат? Май алмашты, valve adjustment болду. Valve adjustment. Клапан тарттыргыла, достор. Где то бир 600 майлдан кийин ар бир 100 000 сайын клапандарды алмаштыр, эме, тарттырып туруш керек. Ошондо головканы алмаштырбайсыңар. Эсен деген компания, көрдүңөрбү? Кыргыздардын Эсен деген компаниясы экен. Бүт компанияларды реклама кылып атабыз. Белуга, Эсен, ар жактагы эмне компания эле. Монун кызык жери, бир эле мост бар экен. Бир эле мост бар экен, болгон аттын күчү 400 экен. 900 бирдеме майл менен. Бирок дөңгөлөктөрү жакшы экен. Эсен деген компания. Тетик truck ты көрөлүчү, эмне деген компания экен. Жашыл truck ты. Бир чети реклама кылып берип атабыз, достор. Ушундай truck бар экен, truck компания бар экен. A2V деген компания экен. Могулар кооз экен. Бизде жумуш эртең менен саат 9дан кечки саат 6га чейин, бирок кээ бир мекендештер келип калат да, бүгүн чыгып кетишим керек, кечкинде жүгүм бар дегенде, кээ бирде 8ге, 9га чейин калып, 10го чейин калып, бирок балдарга, механик балдарга дополнительный акча төгүп берип коебуз. Май алмаштырганы бизге абдан көп келет. Мына бүгүн дагы толтура очередь болду. Мияктан аккумулятор алмаштыргандар болду. Могу фильтрлердин баары май алмаштыргандан бошогон фильтрлер. Кичине бардак болуп туруш керек да. Бардак болуп турса, жумуш кичине жүрөт. Баардыгы таза болсо, анда жумуш жок кезде балдар тазалап калышат да. Ошон үчүн азыр тиги шаптадагы үч truck турат. Бирөөнүн электричествосун карап атабыз, бир провод үзүк экен да, ошонусун карап атабыз. Бир truck тын головкасын жасап атабыз. Ошондой, достор, келиңиздер. Азыр баардык нерселер кымбаттап атат. Фильтрлердин баары кымбаттап кетиптир, май алмаштырган фильтрлердин баары кымбаттап кетиптир, кымбатчылык. Анан биз мурда 450гө алмаштырчубуз буга чейин майды, эми азыр 480ге. Азыр канчадан алмаштырып атабыз майды? 480 болдубу? 490, э? 490го биз деген кымбаттатпайт болчубуз. Просто баардык нерселер азыр акырындан кымбаттап атат. Майдын фильтрлерин биз жалаң дилерден алабыз. Оригинал салабыз, ошо фильтрлер кымбаттап атыптыр, достор. Кийинки эфирден жолуккуча сак саламатта калыңыздар. Любой проблеманы чечебиз, келиңиздер.